Бул менин туулган жерим Сүлүктүү шаары. Балалык кез ушул жерде өттү. Чоң шаарга келип, окуп билим алып, чоң ийгиликтерди багындырып, чоң ишкерге өз күчүм менен жеттим. Чалып атат. Албай жатат. Баягы эле балада сооп экен деги. Алып жооп берип койсоң боло. Билесиңби досум, мени кандай курдечи эле булар. Булар мени көчөгө чыгып ойнотпойт эле. Мультфильм көрсөтпөйт эле. Дайыма контролдо болчумун. 5 мүнөт телевизор көрсөң, колуңа китеп карматат. Короодо досторум футбол ойношсо, атам чыгарчу эмес, же үйгө кубалап келчү. Аларга дайым мен сабак окуп отурушум керек болчу. Балалыгым балдардай оюн күлкү менен өткөн жок. Ошон үчүн жек көрөм буларды мен. Күтпөй атат го. Айылга барып кабар алып койсоң боло. Мектепти бүтүп, шаарга кетип, мен ата-энем менен байланышпай калгам. Досумдун айтканына көнүп, айылга келдим. Бирок айылга келип, досторума жолукканым менин көзүмдү ачты. Баягы тентек кылып жүргөн достор айылда баягыдай эле өмүр сүрүп жатышыптыр. Эчтекеге жетишпептир. А мен ким болгонумду ошондо түшүндүм. Ошондо ата-энем мени көп нерседен тыйып, билим ал дегенин эми түшүнүп, эми билип отурам. Мен ата-энемди түшүнбөй, аларды жек көрүп жүрүптүрмүн. Менин ушул даражага жеткеним алардын эмгеги экенин түшүнүп, жөө жалаңдап, атамдын үйүнү көздөй чуркадым. Атам, апам мени кечирер бекен? Oruba ata oruba, boloyun asa koluma, karangı жерден çalınba, boloyun çırak yoluna.